Ассалам алейкум, урматтуу Садыр Нургожоевич! Менин атым Бердишев Мамажан, Баткен областтык медиасынан келдим. Менин суроом чек арага байланыштуу болмокчу. Азыр Баткен десек, баарыбыздын жүрөгүбүз ооруп турат. Жалпы бул мекендин, элибиздин оорусу болуп калды. Менин суроом: эмне үчүн ушул чек ара маселесин ушул кезге чейин чечпей отурасыз? Мындайынан мына май айында биздин 36 мекендешибиз каза болуп калды. Дагы канчасы каза болуш керек? Анан мына 2014-жылдан бери ушундай жаз жай келиши менен эле чыр чатактар, жаңжалдар башталат. Анан элибиз дагы күтүп атат, эмдиги жылы дагы башталып кетпейби экен ушундай депчи. Сиз биздин ушу мамлекеттин президенти катары эмдиги жылы андай окуя кайталанбайт деп кепил бере аласызбы? Атыңыз ким дедиңиз? Мамажан. Мамажан. Мамажан мырза, жакшы суроо бердиңиз. Мен чек араны бүгүн отуруп алып, кол коюшуп чечкенге даярмын, бирок ал бизден зависит этпей атат. Чек ара маселеси бул оюнчук маселе эмес экен. Ооба, биздин 36 жаран өлдү былтыр апрель айында. Тажикстан менен болгон кагылышууда ошо 36 жараныбыз өлдү. Бул 30 жылдан бери чечилбей келаткан маселе экен. Биз ага чейин Өзбекстан менен маселени, чек араларыбызды такташып келатканбыз. Өзбекстан менен бүткөндөн кийин анан Тажикстанга өтөлү дегенбиз. Ага чейин мен ошо Тажикстандын чек арасы боюнча кагаздарды карай эле келем. Май айында мен Улуттук коопсуздук кызматынан баягы өкмөттөр аралык комиссиянын кагаздарын алдырып келдим. Ал жерде үч талаш тартыш маселе бар экен. Бирөөсү болсо жана төрт көчө менен ошол жана Жак Өрүк менен Көк Сай, Көк Таш, ушул жерде 275 метр, анан кийин Ворухка кеткен жол и үчүнчүсү Баткен менен, Баткен району менен Лейлек районунан талаш жерлер бар экен. Бирок алар юридикалык жактан биз аяктан правбыз. Ал эми төрт көчө боюнча менде азыр кагаздар бар болуш керек бул жерде. Төрт көчө боюнча 2009-жылы 3-мартта Адахан Мадумаров Совет безопасности болуп турган мезгилде кол коюп берип салган протокол бар экен, мынакей моундай. Ушул жерди алар биздики деп атат. Мен айтып атам: жок, силердики эмес, бул жер 100 жылдан бери биз өтүп жүргөн жер Лейлекке десем, алар муну бетибизге такап атат. Мына Мадумаров совет секретарь Совет безопасностьңар кол коюп берген деп атат. Ал мындай кол коюптур: ошол 275 метр жер тажикстандык экенин тааныйм дептир, ооба, силердики деп бериптир дагы, бирок кайра 49 жылга бизге арендага берип тургула дептир деп кол коюптур. Мына ошо менен, ушул протокол менен 49 жылга арендага алгансыңар силер деп атат. 12 жылыңар бүттү, 37 жылдан кийин же жабабыз, же кайра сүйлөшүүлөрдүн негизинде узартабыз деп атат. Мен айтып атам, Мадумаровдун кол койгонго акысы болгон эмес ал убакта деп атам, эч ким аны ыйгарым укук берип жиберген эмес деп атам. Эки, бул юридикалык жактан жарабайт бунуңар деп атам. Мына ушуну, анткени эки өлкөнүн ортосунда чек ара маселеси кандай чечилет? Биринчи, өкмөттөр аралык комиссиялар иштейт, булар официалдуу түрдө. Андан кийин алар макулдашып, соглашениеге кол коюп келсе, мага келет, президентке. Анан мен карап туруп, макул болсом, Жогорку Кеңешке жиберем. Жогорку Кеңеш макул болсо, ратификациядан өткөрөт. Кайра мага келет дагы, анан мен кол койгондон кийин бүттү, эки мамлекеттин ортосунда чек ара бекемделди, чечилди десек болот. Башка бир дагы тармактын акысы жок барып кол койгонго. Мен ошого таянып атам, анан эч ким укук берген эмес, бул протокол жараксыз деп атам, бул жерде спор жок, башка жерди чечели деп атам. Мына ушинтип талашып келатабыз. Эгер чеч, сенде күнөө кетип атат, бүгүн эле, азыр эле чеч десеңер, анда чечип кое берем, чечип кое беребиз анда. Бирок биз буга жол бербейбиз. 275 метр жер эмес, 5 метр жер биз бергенге акыбыз жок. Бул. Менин менчик жерим же сиздин менчик жериңиз эмес, бул элдин жери, мамлекеттин жери. 100 жылдан бери ошол жерге каттап жүргөн жер. Эгерде чечип, ушул менен чечиле турган болсо, анда 37 жыл деле көз ачып жумганча эле өтүп кетет. 37 жылдан кийин ал Лейлек толук анклав болуп калат да. Ушуга макул болуп чечебизби? Жок, бул юридикалык документ эмес деп биз ушундай талаш тартышыбыз бар. Андан сырткары, ошол эми ачык эле айтып коеюн, эми кеп болуп кетти. Лейлек менен Баткенде 210 000 гектар жер талаш жер деп атат. 1924-жылы бул жерлер силерге өтүп кеткен деп атат. Ушуну менен биз ушул жерди бересиңер деп атат. Мен айтып атам: жок, силерге бул жер өтүп кеткен болсо, бизге өтүп кеткен болсо 24-жылы, анда 24-жылы биздики Мургап өтүп кеткен деп атам силерге. Ал жер 3 миллион гектар жер. Анда аны бергиле, анда биз силерге бул жерди берейин, бул жердеги элди мен ошол жака көчүрүп кетейин деп атам. Жок дейт, андай эмес дейт, жок, бул жер биздики. Мына ушул эле маселе. Болбосо биз бүгүн чечкенге даярбыз. Бирок сразу айтып коеюн, өкмөттөр аралык комиссия иштеп атат. Мына бүгүн, эртең Душанбеге барышат комиссия дагы. Өткөндө 8 километрден ашык жерди дагы өлчөп келишти. Кудай буюрса, мен ойлойм, тынчтык жолу менен, сүйлөшүүлөр жолу менен, биздин эле тарапка же Тажикстандын эле тарабына оодарбастан, эки жактын тең кызыкчылыгын бирдей карап туруп анан чечебиз, бирдей карап туруп анан чечебиз. Ошондуктан мына ушундай жерлер бар. Биздин көпчүлүгү, биздин саясатчылардын, анан илгерки ата бабаларыбыздын айрымдарынын баягы катачылык, саясий катачылык, мамлекеттик ишмердүүлүк катачылыгынын кесепетинен ушинтип көп жерлерибиз талаш болуп атат. Мисалы, мен эми атын атабай эле айтайын, бир жерибизди ушул кошуна мамлекет менен 1956-жылы протоколдоштуруп, ошо айыл өкмөт башчысы, областтын, райондун башчысы берип жиберген экен. Биз эттин планын толтура албайбыз, анан ушул жердин налогун төлөй албайбыз, мына ушу кошуна өлкө төлөсүн деп туруп өткөрүп берип койгон экен. Өзүбүздүн ата бабаларыбыз, мамлекеттик ишмерлерибиз өткөрүп берип койгон экен. Мына ошонун кесепетинен дагы бир топ талаш тартыштар болду. Бирок биз бир топ жерин кайра кайтарып алып атабыз. Ошону 1956-жылы катачылык кетирген аталарыбыздын ошибкаларын оңдоп атабыз, каталарын оңдоп атабыз. Мына эми мен жамандагандай эле болбоюн, ушул эле Адахан Кимсанбаевич Мадумаров боюнча. Өзү абдан билимдүү, сүйлөсө тили буудайга урат дегендей. Анан ушундай катачылыктарды эмнеге кетирет дейм да. Мына 2007-жылга чейин, аягына чейин мен депутат болгонмун. Каркыраны мен бербей, чырылдап өткөрбөй койгонмун. Такыр 10 чакты жолу алып келишкен парламентке. 2007-жылдын аягында бизди депутаттыктан таратып ийди. 2008-жылдын апрель айында Ак жол менен келишти. Адахан Кимсанбаевич өзү спикер эле, добушка койду дагы, өткөрүп ийди. Ошол жерден Ибрагим Жунусов чырылдап ыйлап турду: ай, могу жерде катачылык бар, Каркырада, Таласта бар, анан мына Чүйдөкү эле жана объезддеги эки заправка турган жер, ошол жерлерди оңдоп коелу, ратификациядан өткөндөн кийин оңдолбой калат, мүмкүнчүлүк болбой калат деп. Ошого карабастан кнопканы салып туруп, 2008-жылы апрель айында өткөрүп берип койду. А 2009-жылы бул кылыгы болуп атат. Ошон үчүн биз ар бир жасаган кадамыбызды эсептеп, жети өлчөп, бир кесип жасашыбыз керек. Бул мамлекеттин кызматка баргандан кийин ал оюнчук эмес, ал эл үчүн, жалгыз сенин эле өзүңдүн эле тиги ишиң эмес да, бул жалпы элдин, мамлекеттин иши. Ошон үчүн кылдат караш керек болчу. Мына ушунун кесепетинен чечилбей атат бүгүнкү күндө. Бирок кудай буюрса, убакыт керек, бир топ убакытты алат, чечебиз.